Сиз түрк технологиясын жардам менен килемдериңизди арзан жана таза жуудургуңуз келеби? Анда бизге чалыңыз. Үйүңүздөн алып кетүү жана алып баруу бекер. Жана жуучу каражаттардын баары бизден. Дареги, Жалалабад шаары, Спутник кичи шаарчасы, Болжол Атыф университетинин маңдайында. Байланыш үчүн номерлер: 0776 3444 47 0559 3444 47. بسم الله الرحمن الرحيم الله تعالى чексиз мактоолор болсун жана кыргы пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямга Аллаһнын саламы жана салаваттары болсун. Ассаламу алейкум урматтуу мусулман бир туугандар. Биз кезектеги окуябызды улантабыз. Илгери Хаджаж ибн Юсуф ас-Сакафи деген залым падыша өткөн. Анын залымдыгы мына ушундай эле көптөгөн сахабаларды, табииндерди өлтүрүп жиберген. Жана калайык калк анын көзүнө көрүнүүдөн да коркушу бар эле. Эл арасында Хаджажга кирүү өлүү, андан чыгуу тирүүлүү деген лакап сөз тараган эле. Бир күнү Хаджаж көчөдө баратып, жол боюнан 10 жашар баланы кармап алат. Андан кайда баратасың деп сурайт. Бала Куран окууну үйрөнүү үчүн баратканын айтат. Ошондо Хаджаж билген сүрөлөрүңдөн окуп бер деп талап кылат. Бала Такасүр сүрөсүн баштан аяк окуп берет. بسم الله الرحمن الرحيم силерди мал мүлкүңөр менен сыймыктануу алагды кылат. Бирок ал алагды болуу ажал жетип мүрзөлөргө коюлганга чейин гана. О, жок, андай эмес. Жакында билесиңер. О, жок, жакында чындап билесиңер. Чындыгында айкын билесиңер. Албетте сөзсүз тосокту көрөсүңөр. Андан соң дагы бир жолу кайталайм. Аны силер ачык көрөсүңөр. Андан соң силерге берилген нерселерден ошол күнү сөзсүз сураласыңар. Кабыр, тозок тууралуу укканда коркуу сезими пайда болгон Хаджаж мага кубанычтуу аяттардан окуп бергин деп талап кылат. Ошондо бала баарыбызга белгилүү болгон Насыр сүрөсүн окуй баштайт. Качан Аллахтын жардамы жана жеңиши келгенде адамдардын топ-топ болуп динден чыгып жатканын көрөсүн деп топ-топ болуп динге кирип жатканын көрөсүң деген аятты өзгөртүп окуп коёт. Хаджаж, сен эмне үчүн аятты туура эмес окуп жатасың деп сурайт. Ошондо бала Абу Бакр, Омар, Осман сыяктуу сахабалардын доорунда адамдардын топ-топ болуп динге киргенин көрүүгө болот эле. Ал эми сен сыяктуу залым падышанын тушунда адамдардын топ-топ болуп динден чыкканын көрүп калдык деп жооп берет. Залым падыша жаш баланын алдында каттуу сынат. Адатынча дароо өлтүргүсү келет. Бирок 10 жашар балага теңелүүгө намысы жол бербейт. Ачуусуна чыдабаган падыша бул баланын атасын таап келгиле деп буйруйт. Көп өтпөстөн баланын атасы падышага келет. Ата ак сарайга кирген кезде залым падыша ордунан ыргып туруп, орун бошотуп, оозуна сөз келбей туруп калат. Ошондо ата эмне жумуш менен чакырганын сурады. Хаджаждын оозуна сөз келбеди. Эч кандай жумушуң болбосо мен кеттим деп ата ак сарайдан чыгып кетет. Ошондо падышанын жанындагы жанжы өкөрлөрү атаны токтотуп, сен эмне дуа окуп келдиңби же башка сырың барбы деп сурашат. Анда ал мен падышанын алдына кирем деп келген жокмун. Болгону Аллахтын бир кулунун алдына баратам деп келдим. Качан гана адам Аллахтан корксо башка эч нерседен коркпойт. Ал эми ким Аллахтан коркпосо ал башка бардык нерселерден коркот деп жооп берет. Азыркы убакта ушул 10 жашар баладай чоңдун чоңдугунан, күчтүүнүн күчүнөн, амалдуунун амалынан коркпой чындыкты бетке айткан эр азаматтар азайып калды. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисинде чындыгында Алла силердин сырткы келбетиңерге карабайт, ал силердин жүрөгүңөргө карайт деген эле Муслим. Адамдын курчтуулугу, анын чечкиндүүлүгү, анын жасаган иштери эч качан анын жашына байланыштуу болбойт. Арабызда канчалаган аксакалдар жүрөт. Жаштарга насаат айтып, аларга үлгү болуунун ордуна сакалынан арак тамчылап, бир нерсе десең аксакалдыгына салып уруша кетишет. Алла баарыбызды динде бекем кылсын. Аксакалдарга хидаят, жаштарга эр жүрөктүүлүк берсин. Амин.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.